Кыргызстан менен Россиянын ортосундагы абагаттамдардын санын көбөйтүү маселеси талкууланды. Бул тууралуу Кыргызстандын Россиядагы элчиси Гүлнара Кларасамат, Россиянын транспорт министрлигинин федералдык аба транспорт агенттигинин жетекчиси Александр Нератко менен жолугушуусунда белгилүү болду. Элчиликтин маалыматына караганда жолугушууда тараптар эки өлкөнүн ортосундагы туруктуу каттамдарды көбөйтүү жана Кыргызстандагы санитардык эпидемиологиялык кырдаалды турукташтырууну талкуулашты. Мындан тышкары мамлекеттердин ортосундагы чартердик каттамдардын жүгүртмөсү, Кыргызстандын COVID-19 саякаттуу мобилдик тиркемеси, маалымат алмашуу жана Кыргызстандан Россиянын шаарларына учуу багытын кеңейтүү маселеси каралды.